менбир нече маселеге токтолгум келип атат мына азыр мамлекеттин катчы ыраазычылык билдирип атат ушул жерге башына кошсо болмок ушу тилекке каршы бакыйган мамлекеттик институт ошончо ресурс менен ошончо каражат ошончо адамдык капитал канчалаган техника дрон эмне гана жок ошон менен биз тилекке каршы өзүбүздүн ал акыбалыбызды таппай шок болуп отурганда Бізді қолдап кеткен елге разычылық десе жарашат эле да анан азаматсыңар эми тура кылдыңар тура иш кылдыңар деп коюп кутулуп кеткен жарабайт мен буга чейин бир пост жаздым эле да биз баардык нерсени так туура айтканды үйрөнгөндө гана оңолобуз да мына экиге экини кошсо төрт үч жарым төрт жарым бештен кем деген болбойт адалыраак арамыраак деген дагы түшүнүк жок ошондуктан укмк бардық бекмет уюмдарга коомчулук активисттерге маалыматтык согушта маалыматтык коопсуздукта дейинчи согушта эмес ушул коргоп калганыңарга ыраазычылык деди демек укмкнын дагы бул укмк деген акыркы учурда биздин түшүнүгүбүздө саясий көз караштагы активисттер менен же эркин көз карашын билдирген адамдар менен күрөшкөн орган катары кабыл алынып калды укмк бұл азырқы заманда ең бірінші маалымат соғышында ең алдыңқы қатарда тұра тұрған орган болыш керек эле қаршы арқауызда аркабызда берді. Жондықтан, ошондуктан ушул өзүлөрү моюндап аткандыктан президенттин айланасындагы уяты жоқ, чиновниктер уялып мындан ары кантип деген маселенин үстінде ойланыш керек мындан ары биздин иштегенибиз қанчалық маралдық ушундай ұқығыз бар Бұл жерден элди уят кылганы мейли биз көнүп калганбыз да башчыка катары иштеп ошол менен алып келген президентти ортого салып берип Бір командасында бир адам президентке ушул кризистик учурда шығарып кеткен сунуш берип жол болбосо жол көрсөтүп кеңеш бере алган жок ошондуктан мындан ары жанында жүрүп иштегенибиз канчалык логика туура келет деп чечим кабыл ала турган учурга келишибиз керек бир аз учур могу ә, ситуациядан кичине чыгып алалы андан тышкары дагы айтчу нерсе эми биздин коом биригип алдык бизде эми баягы эч кандай коркунуч бизге каршылаша ә, албайт ма дүйнөлүк державалар эгерде согуш маалымат согуштугун жарыялай турган болсо бизде техника бар бизде опыт бар дегендей бизде биримдик бар биз каршылык көрсөтө алаарыбызды фактический көрсөттүк теория жагынан эмес баягы сөз менен эмес иш менен далилдедик таңкы саат төрттө жазсаң ким бар десең беш жүз киши жазып атат мен бармын даярмын уйку жок деп демек биз баягы өзүбүздүн могу улуттук эмебизге келдик намысыбызга келдик демек биз мындан ары ушул демибизди ушул күчүбүздү экономикаға, туризм спорт бардық тармакка жумшашыбыз керек эл аралык мамиледе туризмди өнүктүрүүгө канчалаган туризмди талкуу кылып аткан чаттарга кирип биз демек өзүбүздү сунуштай алат экенбиз да демек биз ушул биздин талантыбызды ушул ынтымак биримдигибизди мамлекеттин өнүгүүсүнө багыттай алабыз